Тренд жана бренд болуп аткан, эң актуалдуу комплект жер төшөктөрүнүн бирин иштетип аткан сайма жээктерибиз. Бир комплектке канча сайма жээк кетет деген эже карындаштар үчүн: стандарт 3 метр, төрт даана жер төшөк, 12 даана жөлөнгүчкө 4,60 бархут сайма жээктерибиз кетет. Баасы канча болот десеңиздер, 6100 сомдон. Ал эми королевский бархуттан сайма жээк, төрт даана жер төшөк, 12 даана жөлөнгүч, стандарт 3 метрден, жөлөнгүч 50ге 50 сантиметрге боло турган болсо, 4 метр кетет. Оптом акция баасы менен 1000 сомдон. Ошондо төрт даана жер төшөк, 12 даана жөлөнгүч, королевский бархут сайма жээктерибиз баасы 4000 сом болот. Жөндүү, сапаттуу, мыкты товарларды алам десеңиздер, бизге кайрылыңыздар. Кудай буюрса, 1 метрден баштап канча болсо дагы Кыргызстан жана СНГ өлкөлөр боюнча жөнөтүп жиберебиз. Бул сайма жээкти бүтүрө турган бүтүндөй материалдарыбыз бар: сайма жээк, бархут, астар, маңыз, замок, жип жана башка. Сиздердин табитиңизге жана ыңгайыңызга карап, метраж болсо метраж, тигилүү болсо тигилүү, пахтасы менен десеңиздер, пахтасы менен дагы бар. Бизге лайк, комментарий калтырып, бизге катталып кетиңиздер. Кудай буюрса, көптөгөн товарлар киргизип, көрсөтүп турушка аракет кылабыз. Табитиңизге керектүү кандай товарлар, кандай материалдар керек болсо, Кыргызстан жана СНГ өлкөлөр боюнча 1 метрден баштап, бир комплекттен баштап канча болсо дагы жөнөтүп жиберишке аракет кылабыз. Сизге сайма жээк боюнча жер төшөк, эт төшөк, көрпөгө канча, эмне керек болсо, айтсаңыздар, эсептеп беребиз. Канча материал, сайма жээк жана башкалар кетишине карап алсаңыздар жарайт.